Двойка экен, кыздар. Бул размерден экөө эле калыптыр. Советский размеринде 52, 54. Баасы болсо 7700 экен. Рекламага чыга электе эле, товарды үтүктөп илгенче эле кээ клиенттер, биздин Жалал Абадтын местныйлар келип алып кетишет да. Ошон үчүн эки размер калыптыр. Эгерде кимдин размери болсо, онлайн кардарларыбыз, алып жетишип калыңыздар. Турецкого производства, футболкасы дагы качественный, сонун. Мен азыр 52син кийип турам, мага чоңураак, плечолору түшүп турат. Могул жеринде сонун синий органзадан назиктери менен, таштары менен бар, Сваровский. Юбкага под цвет, юбка темно синего цвета, экрандан кара болуп көрүнүшү мүмкүн, темно синего цвета и горох. Могу топчулардын баардыгы не рабочий, для красоты. Трапеция, бели на резинках, сонун. Юбканын материалы полиэстер менен вискоза аралаш, прям сонун, бирок жука, тырышпайт, эчтеке болбойт. Прям сонун болуп крахмалдап койгонсуп, мынтип сонун болуп парпырап турат. Футболканын узундугу узунураак, кыздар. Мен түрүп алдым, мага чоң келген үчүн мындай вид анча болбой калды. Ошон үчүн мен мынтип туруп түрүп туруп киргизип койдум. Жеңи дагы узун, баасы дагы сонун, 7700. Размерный ряд эки эле штук калыптыр. Менин үстүмдө 52 и еще 54-размер калды, кыздар. Мынакей, кимдин размери болсо, алып батыраактан жетишип калабыз.